Саламатсыздарбы, урматтуу Габар ТВ'нин көрүүчүлөрү. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, кече Бишкек шаарындагы номер 29-чу гимназия мектебине окуучулар батпай жатат деген видео тасманы социалдык барактын колдонуучусу өзүнүн баракчасынан жарыялаган болчу. Мындан улам биздин жаамат чын эле ушул мектепте ошондой проблема болуп жатабы? Окуучулар кандай шартта жана кандай ыкма менен билим алууда? Ушул тууралуу маалымат алганы келдик. Так, задание вот страница 6. Открываем. Рабочая печатная тетрадь. Биз азыр кечеги аталган мектептин ичине кирдик, маселе менен тааныштык. Чындап эле кечегидей көйгөй бул мектептин ичинде бар. Анткени бул мектеп 550 окуучуга гана ылайыкталган. Бирок учурда бул мектептен 3500 окуучу билим алат. Все дети у нас сидят, класс у нас полный. Это проблема не только 29-й гимназии, это проблема большинства школ города Бишкек. Город нуждается в строительстве новых школ именно в центре столицы для того, чтобы можно было разгрузить. Кечеки видео боюнча айтсам, биз ал видеону көрүп тааныштык. Жалпы жолуна мектепте окуучулардын саны көп. Негизи биздин мектеп 560 окуучуга ылайыкталган. Азыркы күндө 3000'ден ашык окуучу окуйт. Ошол себептен бул танеппис учурунда гана көрүнүш, сабак учурунда бардык окуучулардын орундуктары бар. Сабактар калтырылбастан, баягы сабактын сапаты түшпөстөн жакшы билим алып келишүүдө. Мындай көйгөй Бишкектеги башка мектептерде дагы бар. Алсак Акбата конушундагы номер 43-чү толук эмес орто билим берүү мектебинде 14 жылдан бери эле мындай маселе чечилбей келет. Мектеп 198 окуучуга расчёттолуп салынган. Азыркы күндө балдар жылдан жылга өсүп болуп атып, 1200 бала 400 менде окушат. Ал эми номер 10-чу орто мектебинде болсо ар бир класста 40'тан ашуун окуучу окуйт. Стандарт боюнча бир класста 30-35. Биз кичине ашып атабыз ошо. Биздики чечилди десек болот. Бир тек гана мына 1-чи класста биз өзүбүз 36'дан пландаганбыз. А ата-энелердин даже каалоосу менен дагы ушундай бир эмеси менен келип атышат. Мындай маселени чечүүгө мэрия тарабынан аракеттер көрүлүп жаткандыгы белгиленди. Анын айтымында айрыкча борбордо мектеп жетишсиздиги маселеси болбошу керек. Бул 15 мектеп менен эле Бишкек шаарынын маселеси чечилбейт. Себеби биздин аркабыздан көп эле внутренний миграция болуп атпайбы? Миграция өтө чоң. Улам биз курган сайын Бишкек шаарынын жашоочулары көбөйүп атат. Жаңы конуштарда дагы, микрорайондордо дагы үйлөр курулуп атат, ошого келип атат. Ну эми бир жолу эгер ушундай бир скачок кылсак, бир жолу дагы 15 мектеп курсак, Бишкек шаарында маселе чечилет. А бирок качан жана кандай жол менен чечилери азырынча белгисиз. Мындай көрүнүштөн улам өлкөдө сапаттуу билим берүү тууралуу кеп кылуу азырынча эрте болуп турган сыйт.